саламатсыздар бе? Кутмандуу кечиңиздер менен эфирде актуалдуу маек берүүсү Армен жаз куруусу Балиев алып барам. Ал эми биз бүгүн мына ушул жалпыбыз уксак керек. Кыргызстан улуттук электр тармагы акционердик коому Кыргызстандагы гидроэлектростанцияларындагы мына ушул кубаттуулуктун азайышынан улам электр жарыгын керектөө жогорулаган сааттарда аны пайдаланууга чектөө киргизилгенин маалымдады. Мына ушул жаатта биздин облусубузда кандай иш чаралар көрүлүп жатат? Бизде атайын бул багытта иш алып барган адистер кененирээк маек беришмекчи. Ал үчүн биз студиябызга келген конокторубузду тааныштырып өтсөк. Өмүралиев Бакыт Чоюнбекович, Нарын электр тармактар ишканасынын башкы инженери, ошондой эле Курманалиев Медербек Тентиевич, коммерциялык суроолор боюнча директордун орун басары жана Садабаев Абылбек Мукашевич, капиталдык курулуш жана жалпы суроолор боюнча директордун орун басары. Саламатсыздарбы, кутмандуу кечиңиздер менен. Кош келипсиздер. Мына ушул жогоруда айткандай эле дегиле биздин облусубузда ушул боюнча кандай чаралар көрүлүп жатат? Мен бул боюнча мен саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Бул боюнча мен бир кыскача маалымат берип коеюн. Биздин бул Нарын электр тармактар ишканасында жалпы тейлөөбүздө 220-135 киловольт жогорку чыгалуу киловольттогу көмөкчөндөр саны 57 көмөкчөндөрүбүз бар. Андан тышкары макбуланын жиф жана бир эки көмөкчөндөрүбүз бар. Буларды биз келишимдин негизинде колдоп түзөө иштерин жүргүзөбүз. Бул өзү частный компанияга тиешелүү. Андан тышкары 10.04 киловольт трансформаторлорсун 2083 бүгүнкү күндө даана количествосу 16 киловольт чыгалуудагы аба чубалгыбыздын километри 2728 километр. Ал эми 0.4 тарамыбыз болсо 1964 километр аба чубалгыбыз бар. 35 чыгалуудан өйдөкү аба чубалгыларыбыздын жалпы узундугу 1997 километри түзөт. Анан бул сиз жагына түрлү туура суроо коюп кеттиңиз. Ошол боюнча айта кетсем, биз азыркы күндө өзүңүздөргө баарыңар белгилүү болгондой бул маалымат каражаттарына бардык жактар азыр чыгып атат. Бул электр эме боюнча электр станциялар ачык акционердик коому тарабынан 5-марттан баштап бул эки ГЭСте топтогул ГЭСинде анан үч коргон ГЭСинде ошол эки гидроагрегат ремонтко чыкканына байланыштуу ошол эки агрегат гидроагрегат чыгарган электр энергиясы 290 жалпы мегаватт түшөт. Анан ошол азыр бүгүнкү күндө ремонтко чыкканына байланыштуу бизде ошол азыраак электр энергиясы бүгүнкү күндө чыгып атат да. Анан бул баягы өзүнүн графиги боюнча февралда башталмак жумушу. Анан күнүн суугуна байланыштуу ушул марттын 5-ден баштап график боюнча план менен ремонтко чыкты. Бул ошондо ушул чыккан себеби бул канчадан берки жасалбай келаткан жумуштар болчу. Анан ушул жылдын аягына чейин, октябрь айларына чейин толук ошол оңдоп түзөө иштеринен аяктап бүтүш керек. Анан ушу облус бул кадалдан кандай чыгат деле ушуга даярбы? Облус буга биз даярдыгыбыз 23-жү жылы жасалып кеткен жумуштар толугу менен 100% аткарганбыз. Бул план графиктин негизинде биз бизнес план түзүп график негизинде жумуштарыбызды салып барабыз. Ал жумуштар боюнча биз толук аяктап бүткөнбүз. Анан мындан сырткары жалпы жөнүнөн мына ушул өткөн жылы 2023 жылы ушул тармакта кандай жетишкендиктер болду, андагы коюлган пландар канчалык деңгээлде, канча пайыз аткарылды? Анан мына жакында эле мына ушул Жумгал районундагы Кең суу айылында дагы кошумча электр чубалгылары тартылып бир катар иштер аткарылды. Дагы кандай жумуштар жасалды? Ал боюнча ал башкыч мен айтып кетейин, бизде ишканада эрте жаздан баштап эле кийинки кыш күз мезгилине даярдык көрүү максатында ремонттук иштер менен катар эле капиталдык салымды өздөштүрүү башталат да. Ошону менен биз курулуш иштерин, жабдууларды жаңыртуу иштерин жасайбыз. Анан сиз айтып кеткен Ак Көл менен Кең суу айылдарында ушуга чейин жарык барган эмес экен, электр жарыгы барбагандыктан биз былтыр Ак Көл айылына 7.3 километр линия тартуу менен ошол айылды электр энергия менен камсыз кылдык. Андан тышкары Кең суу айылына токтогулдун толук подстанциясынан ушул Сары Камышка келип аткан аба чубалгысынан 11 километр
10 киловатт линиясы тартылып, андан тышкары айылдын ичинен 0.4 километр линиясы тартылып, ошону менен ушу кең айылдагы электр менен камсыз болду да. Андан тышкары бизде чоң проекттерден Кочкор районунун коммунизм өрөөнү бар. Ушул жерде бир 6 айылда мурун чол помпа станциясынан ушул жака жарык берилип, ал жерден баягы аралыктын узундугунан керектүү деңгээлде электр энергия жетишпегендиктен дөң алыш деген 110 киловольт подстанция курулуп, ошол жерден 3 фидер чыгарылып, ушул коммунизм өрөөнүн сапаттуу электр энергия менен камсыз кылдык да. Ошону менен катар эле Нарын шаарында Нарын 1 подстанциясында 40 миңдик силовой трансформаторду орнотуп, ал жерден чыккан 25 миңдикти ат башын Алоо подстанциясына орнотулуп, Алатоодон чыккан 10 миңдик трансформатор чол помпа станциясына коюлду. Муну менен биз баягы ушул мына Нарын шаарында ошо коюлган жерлерде сапаттуу электр менен камсыз кылдык десек болот. Ошону менен бирге эле биз улуттук эле ачык акционер коому тараптан министрликтин колдоосу менен өкмөттүн колдоосу менен 30 жылдан бери бизде ошо өзүбүзгө иштеп келгендеги авто унаалар менен камсыз болгон эмеспиз. Былтыркы жылы 21 даана авто унаа алдык, 71,444,000 сомдун тегерегинде баалды. Мында биз атайын спецтехника деп коет, жанагы автовышка, 8 бригадалык машина, 3 экскаватор погрузчик, 4 кран манипулятор, автовышка алынды, 4 кызматтуу унаа, анан бир жүк ташуучу унаа алынып келди. Анан эми ушуну менен бирге эле мен быйылкы жылдыкында айтып кетейин, быйылкы жылда дагы былтыркы жылдагы жалпы 300 миллион сомдун тегерегинде капиталдык салымды өздөштүргөнбүз. Быйылкы жылда дагы 242 миллион, анан былтыркы жылда дагы ушундай бир чоң биз мега проекттерди баштап алганбыз. Нарын шаарында темир бетон чыгаруучу заводдун имараты бүтүп, бүгүнкү күндө жабдуулары келип түшүп, жаз айлары менен буюрса ушу Нарындын өзүнөн темир бетон жана зымбарак айларын чыгара баштайбыз деген ойдобуз. Анан ушул быйылкы жылы дагы буюрса кышка карата даярдык көрүүдө ушул капиталдык курулуш тараптан курулуш иштери, жабдууларды жаңыртуу иштери улана берет. Анан Медер мырза айтсаңыз, негизи эле буга чейин ушу кыш мезгилинде электрэнергияга чектөө киргизилди деген болсо эмне себептен? Саламатсыздар, Нарын облусунун тургундары, Нарын электр алуу ишканасынын кардарлары, абоненттерибиз, кайрылып кете турам. Сиздин сурооңузга жооп берерден мурун мен дагы бир кошумча маалымат айта кетейин. Бүгүнкү күндөгү бир убактылуу бир кырдаал болуп турат бизде республикабыз боюнча. Мында токтогул кезинде биринчи гидроагрегатыбыз реконструкцияга чыгып турат. Себеп дегенде чыгышынын себеби бул реконструкция иштери көп убакытты талап кылат. Бул жерде азыр бүгүнкү күндө 1320 кубаттуулукта мегаватта 4 гидроагрегаттар иштейт. Мунун бирөөсү ошо реконструкцияга чыгып атат. Чыккан себеби чыккандан кийин бул жерде 290 мегаватка уже төмөндөдү да. Себеп дегенде ошол эле кезде республикабыздын көп эле почти баардык жерлеринде аба ырайы суук болуп турат. Потреблениеларыбыз абдан өсүп атат. Тем более реконструкцияга чыккандан кийин электр энергиясынын өндүрүмдүүлүгү дагы бүгүнкү күндө бир гидроагрегат чыккан себебинен төмөндөп турат да. Ошол себептен мен кардарларыбызды электр энергиясын үнөмдүү пайдаланганга чакырып кетем. Реконструкция ишинде кеңири токтоло кетсем, бул эми реконструкцияда буга чейин 21-22 жылдары дагы 4-чү гидроагрегаттар ремонтко чыгып, реконструкцияга 60 мегаваттан кошулган. Кудай буюрса бул 4-чү гидроагрегаттагы ремонт реконструкцияга чыкса 60 мегаватт кошулуп, кудай буюрса 2024-25 жылдарга токтогул кесинин жалпы кубаттуулугу 1380 мегаваттка кубаттуулук болот. Бул анткени бүгүнкү күндө учурдун талабы потреблениеларыбыз өсүп, кубаттуулук жетишпей келет. Ошондуктан ремонт болуп бүтсө дагы кубаттуулуктар кошулат. Анткени көп убакыт талап кылгандыгына байланыштуу биз эртерээк чыгардык. Ошон үчүн кайра бул 24-25 кирип калышыбыз керек. Ал эми сиздин сурооңуз боюнча буга чейинки бул кырдаалга чейин эч кандай чектөөлөр болгон жок. Бул жерде баягы жарым саат, бир сааттан болду. Бул жерде баягы ашыкта ошол кыштын күнү
aşıkça jüktürüştü işte otkan Jabdular ıstı. Regülür işte meripriyatalarda kılıp bir saatten yarım saat koyuştu. Ondan sırtkar dağı aldın ala dağı şu avaryalık. Jabdular ıstı avaryalık uçurat olması için aldın ala da iş çaraları ötüp kıştın günü bir saatten iki saatten çeyin ölçtü. Hatta Jalpıcı ondan ölçülür bulun yok. Урматтуу телекөрүүчүлөр, өзүңүздөрдү мына ушул жаатта кызыктырган суроолор болсо, анда экраныңыздарда көрүп турган номерлерге жазуу түрүндө суроолорду узатсаңыздар болот. Тилекке каршы чалууларды кабыл албайбыз. Анан мына ушул убакыттын өтүшү менен Нормаликтер тармактар ишканасынын материалдык техника базасы баягы чоңоп келет. Ошол эле учурда жакында эле техникалар менен камсыз болуңуздар. Бул да болсо баягы алыс каймактардагы жүрүп жаткан иштерди бир аз жеңилдетип жатса керек. Ошо кошумчалап койсом, ушул келген техникалардын баардыгы областыбыздагы рестерге жанагы атайын техникалардан бирден бригадалык машина бирден жалпысынан экскаваторлор берилип баардыгы ушул рестерге таратылып берди. 2-дан 3-төн техникалар ушул рестерге берилди. Анткени жана айтып кетпенби, 30 жылдан бери жаңы техниканы камсыз болуп анан айыл жергесинде деле 0.4-10 киловольтту тейлеп келгенде алыскы аралыктагы ава чолуларыбыз болуп калат. Ошол жерде жана көмөк чордондорду ремонттон чыгарыш керек болот. Анан жанагындай авариялык учурлар, бүлүнүү учурлар болгон кезде тезирээк жетип ремонт иштерин жүргүзүш керек болот. Ошонун максатында ушул техникаларды рестерге берилип, жалпы азыр бир жакшы камсыз болуп калды десек болот. Буюрса бул дагы чек эмес. Быйылкы жылы дагы жогору жактан айтылып келатат, дагы көңүл бурулат, келген техникалар менен рестерди камсыз кылганга аракет кылабыз. Анан ушул 2024 жылда жалпы реконструкциялоо иштери кайсылай башталат облуста? Биздики реконструкция, курулуш анан жана ошо ремонт иштеринин баары жаз келип мынакей бир апрель айынан баштап бизде пландардын баары белгиленген. Апрель айынан баштап толук иштер жүргүзүлө баштайт. Анан буга чейин мына ушул МОЗЭТ тиркемеси аркылуу абоненттер өзүнүн төлөмдөрүн жүргүзүп келди. Жүргүзүп келет бүгүнкүгө чейин. Анан ушул жаатта төлөмдөр канча пайызга аткарылды? Ушул боюнча да маалымат берсеңиздер. Туура суроо берип атасыз. МОЗЭТ бизде приложениясын киргизгенбиз быйыл. Эң биринчиден дагы маалымат катары айта кетсек, бизде эң биринчиден акылдуу электр эсептегичтерин да койдук. Нарын область боюнча, Нарын электр тармактар ишканасы боюнча Нарын шаарында 75% коюлган. Бүгүнкү күндө Кочкор районунда коюлуп атат. Аякта дагы буюрса 7000ден ашык акылдуу электр эсептегичтерибизди койдук. Андан кийин Жумал, Ат башы райондоруна да пландалып атат. Ошо менен удаа эле МОЗЭТ приложениясы дагы ишке киргизилип, бүгүнкү күндө бизде абоненттер менен эч кандай контакт жок. Инспекторлорубуз мурун счеттерди алып барып таратып, электр эсептегичтердин көрсөткүчлөрүн кыдырып барып алчу. Бүгүнкү күндө ошол МОЗЭТ приложениясы аркылуу гана электр эсептегичтердин көрсөткүчүн алат жана ошол аркылуу гана төлөмдөр жүргүзүлөт. Почти бул жерде Нарын областы, Нарын электр тармактар ишканасы боюнча бир 80-85% кардарларыбыз ушул МОЗЭТ аркылуу иш алып барып турушат. Бул жакшы жери абоненттердин өзүнө убагында маалымат берилип турат. Так маалыматтар кетип турат. Өзү дагы кардарларда мурункуга караганда азыр аларга кардарларыбызга да эң ыңгайлуу шарт түзүлдү бүгүнкү күндө. Бизге WhatsApp'ка келген суроолор бар, бирок ага чейин дагы бир жооп алалык, андан соң WhatsApp'ка келген суроолорго орунбесек. Мынакей ушул жогоруда айткандай эле материалдык техникалык база чыңалып атат деп атабыз. Ошол эле учурда кадр саясаты кандай болуп жатат? Ошол жаатта чыныгы өзүнүн тажрыйбасы бар кадрлар келип жатабы, жетиштүүбү? Ошол боюнча дагы топ этсеңиз. Эми бул сурооңузга мен жооп берейин. Кадр маселеси боюнча бизде азыр бүт иштеп аткан биздин ишкер сандаш бүт дипломированный специалисттер бүт жогорку окуу жайларында окуп бүткөн. Биздин өзүбүздүн ушул Кыргызстандагы техникалык университетин окуган, дагы башка окуу жайларда окуп бүткөн жогорку дипломдогу адистерибиз иш алып барып атышат. Анан негизи эле быйыл дейбизби, мына ушул жалпы Нарын облусундагы ошо электр энергиясын пайдаланган абоненттер жылына дейбизби же быйылкы кышта дейбизби канча киловатт электр энергиясын колдонот? Бул көрсөткүч өзүнүн эми көрсөткүчүнөн ашпай элеби? Бул боюнча мен айтып кетсем, февраль айында эле мисал кылсак, мына жогоруда мен өзүм айтып өтпөдүмбү ушу үнөмдөө боюнчачы. Бүгүнкү күндө ошо баягы аба ырайында суу болгонуна байланыштуу бүгүнкү күндө Нарын областы боюнча айта кетсем, февраль айында эле биздин күнүмдүк пайдалануубуз лимитибиз 2 130 000 түзсө, биз фактически бүгүнкү күндө 2 449 000 ТРТсинде пайдаланып атабыз да 300 000 киловаттан ашык пайдаланып атабыз.
ay başından beri alsak 5 günde 10 milyon 651 kWh paydalanış gerek bolçu. Biz 12 milyon 585 paydalanıp leta 1,5 milyondan aşık. Bugün kunda aşıkça paydalanatabız. Ошондуктан ошо кардарларыбыз кадар бир кайрылып кете турам. Ошо электр энергиясы сарамжалды үнөмдүү пайдаланып, ошо ашыкча шайман оборудованияларды электр колдонуш приборлорун ошо час максимум убакта эртең мененки 6-дан 9-га чейинки, кечки дагы 6-дан 9-га чейинки убактарда сарамжалдуу пайдаланып, ошо лимиттен ашпоого. Биздин ошо азыркы күндө мына дефицит электр энергия болуп атат. Бул социалдык баракчалардан дагы, массалык маалымат каражаттардан дагы абонент элдерге кетип атат. Бул жерде баарында маалыматтарыбыз бар. Ошону эске алып, ошо абоненттерибизге да кайрылып кетет элем. Жакшы, бизге келген суроо саламатсыздарбы дейт. Нарын шаарынын Городук аймагындагы Буугачы көчөсүндөгү чоң светтер күйбөй жатат, караңгыда баса албай калабыз. Ошону көзөмөлгө койсоңуздар деген экен. Макул муну көзөмөлгө алабыз. Бул негизинен Нарын шаар мэриясына Бул боюнча негизинен бизде жанагы жогоруда айтып өттүк, регулярный мероприятие депчи. Бүгүнкү күндө айтта кээ бир кардарлар сөйлөшүшү мүмкүн, эми күн жылып калды депчи. Бирок ошо күн жылып, жаңадан жылып жаткан кезде наоборот биз ошол баягы кышында отун кошумча көмүрү жагы пайдаланып келсе, азыркы баягы күн жылып калган кезде наоборот көбүнчөсү уже электр энергиясын пайдаланып иштетип атышпайчы. Азыркы күндө дагы нагрузка чоң болуп атат, анткени кардарларыбыздын баардыгы бүгүнкү күндө электр энергияда отурат. Ошонун себептен дагы бүгүнкү күндө кээ бир жабдууларыбыз нагрузка менен иштеп атат. Ошол кезде гана регулярный мероприятияда ашыкча жүктөрүштөрдү кыска мөөнөттө ишке ашырып кетиш үчүн гана бир сааттын теоретесинде электр энергиясын өчүрүшү мүмкүн. Негизи эле бүгүнкү күндө мына ошол тер тоо жергесинен алыскы аймактарында ошол эле айыл жерлеринде аба кандай ошол эле станцияларда эмеспи жалпы жана жалпы жолунан алганда баардык бул жеке эле кар болмосунда эле эмес, бул республика боюнча жасалып аткан иш чара. Ошол 290 мегаватты жалпы баардык областтарга чарчатып берилген да. Ошого жараша анан өзүбүздүн тиги Бишкекте Центральный диспетчерский управление деген чоң управлениябыз бар. Ошол управлениянын көзөмөлүндө ошол тараптын көрсөтмөсү боюнча анан жанагы ортодогу Медер мырза айтып кетти, анан бир сааттан регулировочный мероприятие киргизип атканбыз ошол да. Жакшы, мына ушул жаатта жалпы эле биздин абоненттерде бир түшүнбөөчүлүк дейбизби, анткени бул жакта дагы көрүүчүлөрүбүздөн келип жатат, биз ушул жаатта дагы өзүнчө суроолорубуз бар эле деген үндүү, анан эфирден сырткары биз номерлериңиздерди берип байланыштырганга аракет кылабыз. Анан да айтып өтсөңүздөр, негизи эле бүгүнкү күндө ушул электр энергиясын колдонгон абоненттерде негизги көйгөй эмне болуп жатат? Негизги көйгөй биз жакта азыр эч кандай көйгөйүбүз, лимит ашыкча жүктөрүштөн башка бизде азыр көйгөйүбүз жок. Ошол жогоруда деле айтып өткөн, дагы бир жерде кайталап койгул, только электр энергиясы сарамжалды пайдаланып, кыска бул күн жылып кеткенге чейинки убакыттарда гана, бул эми саналуу эле күндөр калды, бир 10 күндөн ары жак бери жагында болот бул кырдаал. Ушул кырдаалга абоненттерибизге да жардам берип, электр энергиясы сарамжалды пайдаланып койсо деле, биз тараптан эч кандай башка көйгөй жок. Жакшы, урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин убактыбыз чектелүү болгондугуна байланыштуу биздин келген меймандарга эркин микрофон узаталы. Жалпы эле биздин көрүүчүлөрүбүзгө өзүңүздөрдүн кайрылууңуздар болсо, жеке сунушуңуздар болсо, оюңуздар болсо кайрылып кетсеңиздер. Эми жалпы ушул биздин кардарларга кайрылып кетет элек, бул биринчиден түшүнүү менен кабыл алуусун суранат элек. Бул баягы электр энергиясыз азыркы күндө жашоо чынында элестетүү мүмкүн эмес. Күнүмдүк жашообуз, күнүмдүк тиричилик бул ошол электр энергия аябатан байланыштуу калды. Анан ошол чакырып кетет элем, үнөмдүү колдонуп электр энергиясын баардык ошол
Cekeler şu bizim normal vasıtamız. Bardak şu Kırısık Respublikası olca buldu hazır. Ben de lem oşol tarizde aytatılım. Geç kuş 6'dan 9'a çeyin yani elektr gerekti vatkan gezde bardak oşol bolgun saymandardı bir vakta saybay. Gezek gezegiminin plitkanı işletip, andan giyin çaynegin işletip, andan ütüğün işletip, gezek gezegiminin işletip gelse şunda jakşı olup da bir vakta bardağını tek işletmeyi. Anan calpı şu elbiske amançılık, tınşılıklı alıp koyun bilet. Ben daha koşulam, o ne izinden ele час максимум уагын 6'dan 9'a çeyinki вакыттарды айтып атабыз. Бул азыр эле жаралган жок. Бул негизинен эле мурун эле биздин электр энергия пайдалануу эрежесинин негизинде абонент бизге РСК келип жаңы абонент болуп атканда эле уже тех шарт алып атканда, биз менен келишим түзүп атканда эле ошол кезде пунктта көрсөтүлүп келген. Бул вакыттарга, бул кырдаалга чейин эле эртең мененки час максимум, кечки час максимум убакта эле уже ал жерде жазылып көрсөтүлүп абонентке буга чейин маалымат берилип келген. Ошол маалыматтар так сакталса, кудай буйурса мына кыштан чыгып келе атабыз. Санаалуу күндөрүбүз калды. Şu kıştan jakşı çıkıp, iyilikte çıkıp eteli, jarıbız öçpesin, elektrik energiyasını sarımcalı paydalanalım. Jakşı, teren biraz çok bidirebiz, Urmaktu Telegörçüler, uşunu menen aktualdu Mayek Kiberüsü'nü bölüm bölüm vaqtdağı soğuna gelip kaldı. Bugün biz mınan şu Narın şarında, degele Narın oblısındağı elektrik jahatında jasalıp jatkan iştir, buğa çeyinke atkarılgan jumuştar tuuralu gep kıldık. Bu boyunca bizge атайын дал ушул Нарын электр тармактары ишканасынан атайын өкүлдөрү келишти. Сиздер менен кайрадан кийинки эфирлерибизден жолугушканга чейин коштошмокчумун. Студияда мен жазып болсун Балиева болдум. Кечиңиздер менен саламатсыз. Саламатта калыңыздар.